Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Sallallahu teala ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala'ya maktolar aytıp, Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavatlar aytıp, köptögön uzak taşuudan kiyin kayradan sizler menen tüz efirdebiz, urmattuu bir tuugandar. Biz mundan ары kayradan sizler menen tüz efirde жолугушуу бактысына ээ болуп отурабыз. Кудай таалам баарыбызды бейиште чогуу кылган болсун. Адаттагыдай эле биздин көрсөтүүбүз шарият теле берүүсү түз эфирде өзүңүздөрдүн каалаган сурооңуздарды берип же пикириңиздерди билдирсеңиздер болот. Биз бүгүнкү сөзүбүздүн өзөгү урматтуу бир туугандар, бүгүнкү ааламда болуп жаткан окуяга байлагыбыз келет. Назы карап көрсөк, кечээ күнкү болгон Франциядагы ар кандай бир террордук чабуулдар, андан сырткары Сирияда болуп жаткан аламат, андан сырткары могу Ирактагы ислам мамлекети деп аткан маселе, айтор дүйнөдөгү болуп аткан кыяматтардын бардыгынын келип чыгуусу эмнеде, деги эле ушул нерселерде мусулман кандай болуусу керек деген сөздү талкуулагыбыз келет. Эгерде биз бардыгыбыз пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жолун жолдой турган болсо, жашообуздун бардык кырдаалында пайгамбарыбыз алейхиссалам туткан жолду кармансак, мына ошондой эч кандай бир бактысыздык да, ошондой эч кандай бир жаман көрүнүштөр дагы болбойт эле. Аллах Таала Курани Каримде пайгамбарыбыз алейхиссалам жөнүндө айтат: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة. Çındığında kıyamattan ümit etip Allah Taala'dan ümit etkenler üçün Peygamberimiz Aleyhisselam'da en jakşı örnek, jakşı ülgü var deyit. Eğer de biz başkalar menen bolgon mamilebizde, düşmanlar menen bolgon mamilede, dostlar menen bolgon mamilede, mamlekettir aralık mamilede, oşonda ele bir, ar kanday bir katmarda adamlar menen bolgon mamilede, Peygamberimiz Aleyhisselam'dın mamilesinde mamile tutuna turgan bolsok, oşonda bardık problemalar özünün özü jok bolup ketmek. Misal üçün, bir misal ala getsek, Peygamberimiz Aleyhisselam başka dindegiler menen болгон мамилесине ылайык. Пайгамбарыбыздын башка диндеги жөөт дининде болгон бир кемпир кошунасы болор эле да, ар күн сайын үйүн шыпырып келип, үйүндөн чыккан таштандынын бардыгын пайгамбарыбыздын эшигине, короосуна төгүп кетер эле. Пайгамбарыбыз күн сайын аны көрүп, унчукпастан бул таштандыны алып, таштандыга таштап, андан кийин ишин кылар эле. Күндөрдүн бир күнүндө мына ошол адаттагы таштан ташталынбай калды. Эки күн өтө, үч күн өткөндө пайгамбарыбыз бул кемпирге эмне болду, кошунам деп ал кемпирин абалын сураганы кирди. Кирсе кемпир ооруп калган экен. Мына ошондо чоң айне ооруп калдыңызбы? Сизге жардам берейин деп келдим. Кандай кызматыңыз бар дегенде, ал кемпир айтты, мени шылдыңдаганы, мени жаман көргөнү, же болбосо менин ооруп жатканымды көрүп, таба кылганы келдиңби деди. Жок, андай эмес. Мен сиздин кошуналык акыңызды аткарганы келдим деп пайгамбар алейхиссалам жооп берди. Мына ушул кошунанын акысы мусулман эмес болсо да, анткени ар бир инсан адам болгондугу үчүн урматталууга татыктуу. Курани Каримде Кудай Таалам айтат: «Валакот каррамна бани адама». Биз албетте адам затты урматтуу кылып жараттык, аны урмат сыйга бөлөнүү үчүн жараттык деп айтат. Мына ошондон улам мусулмандар, мусулман эместер менен болгон аракеттеринде дагы пайгамбарыбыз алейхиссаламды ээрчи турган болсо, мына ошондо чындыгында бактылуулук сөзсүз түрдө орун алмак деп айтабыз. Эмне үчүн биз пайгамбар жетишибиз керек? Эмне үчүн биз өзүбүздүн акылмандарды, ойчулдарды, же болбосо философтор жетишебестен эмне үчүн мына ушул пайгамбар жетиши керек деген сөздүн өзөгү биринчи кезекте пайгамбарлар күнөө иштерден сакталынган. Кудай Таалам аларды сактап, алардын адашып кетүүсү, алардын тайгаланып кетүүсү акылга сыйбай турган иш болуп калгандыгын айтсак болот. Бизге алгачкы суроо келип түштү: сүннөт менен парз тууралуу айтып берсеңиз дейт. Урматтуу бир тууганым, парз деген эмне, сүннөт деген эмне? Парз Кудай Таалам милдеттүү кылып, ал эми сүннөт пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге жол көрсөтүп берген иш жараяндар сүннөт деп айтат.
aytabız. Же бөлөкчөрөк айтканда парз бул милдет деп айтылынса, сүннөт аткаруусу жакшыраак деп айтылган амалдардын катарына кошулуп, андан сырткары эгерде биз буларды чектей турган болсок, эгерде кимдир бирөө парз амалды парз эмес десе имандан чыгат элеми, кимде ким сүннөт амалды сүннөт эмес дей турган болсо, имандан чыкпагандыгы менен диний таяздардын катарына кошулуп калат. Демек бөлөкчө айтканда парз амалды аткарууга милдеттүү дагы сүннөт амалды кармаган адам соопко ээ болуп, кармабаган адам кармабагандык үчүн күнөөкөр деп эсептелмейт, бирок кыяматта пайгамбарыбыз алейхиссалам шапаатынан коргалуу коркунучу бар. Кийинки сурообуз орозо кармап намаз кылбаса кабыл болбойбу деген суроо. Жок, орозо өзүнчө ибадат, намаз өзүнчө ибадат. Ошондуктан намаз окубагандар орозо да кармабаш керек деген сөз жок, балким орозону кармап уланта берсеңиз, балким ошол кармаган орозоңуздун касиети менен сиз такыбадар инсандардан болуп намазыңызды окуп каларсыз деген үмүтүбүз бар. Кээ бир адамдар айтышат, мына 5 мал окубаган адамдар 1 мал окуса болобу десе, биз болот деп жооп берсек, башка бирөөлөр жок, Кудай Таалам 5 мал парз кылган, 5ти окусаң оку, окубасаң таптакыр окуба дегенди айтышкандыгы бул динибизди түшүнбөгөндүгүнө кабар берет. Ошол 1 мал намаз окуп турса дагы, ошол намаз калган бир туугандарын чакырып барып 5 мал намазга жетип калат. Ошол сыяктуу эле орозону кармай бериңиздер, ниет кылыңыздар, дуа кылыңыздар. Орозо кармаганда ооз ачаарда дуа кабыл боло турган учурда Кудай Таалам мени намаз окуй тургандардан кыл, намазды бир адаштырбастан окуй турган, калтырбай окуй тургандардан кыл деп дуа кылсак, албетте Кудай Таалам биздин дуабызды кабыл кылат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын айткан сөзүндө айтылгандай деп айтсак туура болот. Кыз баланы урушканга болбойт деп Куранда жазылганбы дейт? Куранда кыз баланы урушканга болбойт деп ачык жазылынган жок, же мен билбейм, бирок ата энеге уф деп айтпагыла дейт. Ата энени урмак турсун, урушмак турсун, ата энеге бир үшкүрүнүп кайрылбагыла. Ата эне суроо сураганда же бир кайрылганда ага үшкүрүү менен жооп бербегиле. Үшкүрүү дагы ата энеге арам деп айтылынган аят келет. Бирок ошол эле учурда ошол балдарды, кыздарды туура тарбиялап берүү жөнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам көптөгөн осуяттар бар. Кыз балдар туурасында пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, кимде ким 3 кыз тарбиялап өстүрүп, аларга жакшы билим берип, жакшы адеп ахлак берип жана буларды турмушка чыгара турган болсо, бул адам бейиши болот деп айткан осуяты бар. Кийинки сурообузда эркек баланы канча жашында олтургузат дейт. Шариятыбызда балагатка чейин олтургузган болсо жетиштүү болот. Эркек балдар 12 жаштан баштап балагатка жетип баштайт. Ханаф мазхабтын китептеринде бала акыл эси толуп, ооруган оорубаганы биле турган болуп 4-5 жашка чыгып калганда олтургузгандыгы макул, бирок ошого чейин дагы бир медициналык бир жагдайлар шарттап кала турган болсо, анда андан делектерек олтургузган болсо ага шарият жол берет. Мусурманчылыкта чач өстүрүү сүннөтпү дейт? Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын чач өстүргөндүгү жөнүндө хадистер бар. Мына ушул кулагынын жумшагына чейин чач өстүргөн деген риваят бар. Бирок азыр учурда кээ бир адамдар пайгамбар чач өстүрүптүр деп чачын өстүрүп желкесин кырып салып ошол кулак туштан баштап кырып койгондор, бул таптакыр сүннөткө туура келбейт. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам чачты каза кылып кыйкыргандан тыйган, кыркырткандан. Бул деген сөз чачтын кээ бир жерин кыркып салып, калган жерин кырктырып салып, калган жерин өстүрүп маскара поздой кылып чач койгонду пайгамбарыбыз тыйган. Ошондуктан антип өстүрүүгө болбойт. Эгерде бир адам өстүрөм десе, аны жанагыдай биттетпестен, сиркелетпестен тарап жууп өстүрсө жакшы, бирок эптей албай турган болсо анда өстүрбөй койгондугу макул. Адамдан жин чыкканын кантип билсек болот? Мына ошол жин айдаар молдолорго кайрылса, ошол молдекелерибиз түшүндүрүп айтып беришет. Албетте ошол жин чыккандан кийин, ошол жин чыкканга чейинки абалынан жакшы адам абалга өтүп калгандыгы белгилүү болуп, мындай бир акыл эстүү адамдардын кылык жоруктарын кылып, акыл эси жок адамдардын кылык жоруктарын кылбай калат деген маселе. Бирок маселенин чындыгында кантип жин киргендигин билсек болот деген суроону берсеңиз, мындан дагы маанилүүрөөк болмок деп айтып берер элем. Ажеке салам алейкум, эркекке сакал өстүрүш парызбы дейт? Эгерде ошол адам муфтий болсо же бир чоң аалым болсо, анда ошол адамдарга кээ бир аалымдар парыз деп айтат. Анткени адамдар аларды үлгү алышат деп. Бирок карапайым адамдардын бардыгына парыз эмес, бул сүннөт. Муаккада сакал койгондугу жакшыраак деп айтылат, дагы сакал койбой койгондугусу макруу деп белгиленет. Бирок кээ бир учурда ошол сакал койгондо аллергия болуп, сакал өскөн сайын денесинде бир кычыткы пайда боло турган болуп, анын бир денеси мындай бир ыңгайсыз боло турган болсо, ал убакта сакал алдырганга шариятыбыз уруксат берет. Мүрзөгө аялдар барса болобу? Мүрзөгө аялдар маркумду көмүп жаткан учурда баргандыгы макруу, тыюу салынат. Анткени аял затынын жүрөгү жумшак болуп,
Ошол жерге барганда бир коркуп калуу, бир коркунучу бар. Ал эми көмүлгөндөн кийин барып топуракты көрүп, көксөсүн суутуп, ошол жерге тууган уруктар менен барып Куран окуса болот. Бирок биздин элибизде салт болуп калганда өлгөндөн кийин күн сайын таң аткандан кийин 3 жолу барыш керек экен, 7 жолу барыш керек экен, же 40 жолу барыш керек экен дегендердин бардыгы туура эмес. Жөн эле бир баргысы келген болсо барсын, эгер баргысы келбесе барбастан туруп деле үйүндө деле, ошол жаткан жеринде деле Куран окуй турган болсо, Кудай Таала ал Куранды, дубаны сөз түрдө кабыл кылат. Аялдардын мазарга баруусу эгер мүмкүнчүлүк болсо барбай койгондугу жакшыраак. Неге эле мазарларды зыярат кылуу бул акырет десе да пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Кунту нахайтукум ан зияратил кубури фазуруха фа иннаха тузаккиру бил ахира". Мен силерди кабырларды зыярат кылгандан тыйган элем. Бирок азыр силер кабырларды зыярат кыла бергиле, анткени кабырлар силерге акыретти эстетет деген пайгамбарыбыздын сөзү бар. Демек кабырга баргандан максат ошол кабырды көрүп, ошол жерден акыретке барат экенбиз. Мен дагы бир күн келер экем, жер астында калар экем деп ойлонсун, ибрат алсын деген мааниде. Кийинки биздин сурообуз бул аялы күйөөсүн сабайт дейт. Албетте аялы күйөөсүн сабайт, кээде күйөөсү аялын сабайт, эрди катын урушат, эси кеткен болушат дейт. Албетте бул нерсе жакшы эмес маселе. Күйөөсү аялын ургандыгы өтө жаман, ал эми аялы күйөөсүн ургандыгы андан бетер жаман деп айтсак туура болот. Тоба кылгыла деп мен айтаар элем. Ассаламу алейкум. Сени көрө албаган адамга эмне кылса болот рахмат дейт. Сизди көрө албаган адамга маани берүүнүн кереги жок, ага ачуулануунун кереги жок, болгону жакшы дуа кылуу керек. Көрө албас адамдар ошол өздөрүн өздөрү кыйнайт. Бул адамга берилинген жүрөк өтө назик жүрөк, бул жүрөктө адамдарга ырайым тилөө, жакшылык каалоо гана сыяктуу аруу тилектер ордун алыш керек да, ал жерге көрө албастык, ичкүйдүүлүк сыяктуу сапаттар жүрөктү оорутуп, адамды оорукчан кылып, тез эле адамды иштен чыгарып коет. Ошондуктан жанагы сөз бар эмеспи: жакшылыкка жакшылык ар адамдын иши, ал эми жамандыкка жакшылык эр адамдын иши деп, биз бардыгыбыз эр адам болгон аракетинде болсок, иншаалла бардыгы жакшы болот. Ачуумдан үчүнчү талак берип ажыраштык, эми кайра жашаганга жол барбы дейт. Талак маселеси боюнча биз дароо эле ал же бул деп жооп берүүбүз кыйын. Жубайлар өздөрү чогуу келген учурда гана жооп бере алабыз. Эгерде Бишкекте болуп мага жолуккуңуз келсе, анда ар жекшемби саат 10:30 баштап айны 31 дарегинде аялдарга берилинген баяндан кийин ошол жерден жубайларга жооп беребиз. Деги эле талак маселеси боюнча урматтуу бир туугандар, телефондон же кат аркылуу сураганда анын жообу так чыкпай калат, жүзмө-жүз көрүшүү максатка ылайыктуу. Кийинки келген биздин сурообуз: гыйбат деген эмне деген сөз келет. Гыйбат деген бул эмне? Бул сенин бир тууганы, мусулман бир тууганыңдын бир кылык жоругу бар, ошол кылык жоругун сен башка адамдарга жеткирип айтасың. Ал бар нерсе, бирок ошол тууганың ошол сен айткан сөздү укканда ачуусу келе турган болсо, таарына турган болсо, капа боло турган болсо, анда ошол гыйбат деп айтылат. Ал эми анда жок нерсени айтсаң бул доомат, курулай доомат деп айтылат. Демек гыйбат бар айып, бар күнөө, ошол нерсени башкаларга жеткирүү, ошол адам укса капа боло турган болсо бул гыйбат болот дагы, анын жазасы өзүнүн өлүп калган бир тууганын этин кам жегенге барабар болуп эсептелет. Кудайым сактасын. Кийинки сурообуз: кара дубаны кантип кетирсе болот дейт. Кара дубаны кетирүү үчүн адам биринчи кезекте өзү намазкан болуп, намаз менен жүрүп, дайыма дарат менен жүрүп арууланса, ошондо гана кетет. Эгер дагы дуба өтүп калган болсо, анда мында молдого дем салдырып, бирок өзү дарат жок жүрө турган болсо, таңкы жана кечки зикирлерди окубай турган болсо, анда кара дуба менен алып барышып жүрүп, ошентип олтуруп барып оорукчан болуп калгандыгын өзү билбей калат. Бисмилла. Кийинки сурообуз: намаз окуп жүрүп арак ичип алгам эмне болот, кайра баштайын деп жатам. Адашкан айыбы жок, кайтып бирин тапкан соң кайра баштаңыз. Ошол бир жолу арак ичип алган болсоң менен бардыгы бүтүп калды, жашоо токтоду деген сөз эмес, кайра башташ керек. Ар бир күнү жаңы баштаган кеч эмес, ийгиликтин эрте кечи жок дейт кыргыз. Ошондуктан ушул маселеге биз сөзсүз түрдө маани берүүбүз керек. Мына бүгүндөн баштаңыз иншаалла.
Antken erten geç bolup kalışı mümkün. Hijab giyip turup, kayra çeçip salsa günü, elbette günü, canağı joğurda da öyle soru, hijab degende dal tamgasın, dı tamgasın, kırgızca koş böyle jöne hijab de vaysak, ce tağırağı hijab degen sözün orduna joğuluk, ce uzun göynök, ce musulmança giyinip de vaytkan bolsak, ce antken kebir adamlardın alergiyasın kozgop koyu oturgan bol hijab degen söz bolup kalan sebepten, elecek, ileki, oromol, uzun göynök, et, uzun etek, joğuluk da vaysak, elbette tuğra olur, kayra giy de vaytarlı, antken oromol salınıp jürü. Bul Allah Taala'nın parzı Kur'an-ı Kerim'de iki yerde aytılınat. Nikeni kanday saktaş gerek? Rahmat deyit. Nikeni saktaş üçün talak aytpaş gerek. Ayal erkek biri-birine jağınış gerek. Ayal erkek birin-birin koldoş gerek. Jaksın aşırıp jamanı jaşıra turgan bolsa nike saktalat. Anan nikeni sen saktaşın gerek, sen milletti. Je juvaylar biri-birine menden sende men kıyımmın. Je sen kıyınsın de oturup atandaşa turgan bolsa anda nike tez ele buzulup kalat. Andan Kudayım saktasın. Degele nikeni saktoogo juvaylardın bardığı bir hareket kılış gerek. Jana üy bülödö problemanın barın çeçüğüde şeriat ortaya koyulunsa oşunda nike uzak cana tüvülüktü bulut deyip aytılınat. Men namazdı kalendarlar kalendardı karap ele okup okuyuverem. Azan bol köyünce ne degeni kiyin aytılat namaz cürev cüret. Анткени мечитте казанчынын кара басып, саат басып уктап калган болушу мүмкүн, же сааты бузулуп калган болушу мүмкүн. Эгерде сиздин колуңузда календар боюнча ошол жергиликтүү убакытка туура келе турган болсо, анда ошол календарга карап окуган намазыңыз туура, азан сизге маанилүү эмес. Азанды өзүңүз айтып окусаңыз болот. Эгерде сиз эркек адам болсоңуз, ал эми сиз аял киши болсоңуз, анда азан айтпастан туруп эле окуй берсеңиз, албетте жарай берет. Ассаламу алейкум. Чувак ажы, сиз дем салып бере аласыз, рахмат жок. Мен дем салып бере албайм, анткени ага менин убактым жок, мен ошол илим менен алекмен. Урматтуу бир тууганым, бирок сиз мечиттерге барсаңыз дем салып бергендер, мен дем салып берем деп тизилип отургандыгын көрөсүз. Эркек кишинин туруп заара кылганы күнөөбү дейт. Эгерде жер мындай бир борпоң жер эмес, таштак жер болуп, ошол жерге түшкөн заара кийимге чачырап кете турган болсо, анда туруп заара кылгандыгы күнөө. Ал эми өтө зарыл болуп калып, отуруп заара кылуу мүмкүнчүлүк жок болуп калып, бирок тийген заара жерге сиңип кете турган, чачырабай турган болгон борпоң жер болуп кала турган болсо, анда зарылчылыкка жараша туруп заара кылган жакшы, бирок отуруп заара кылган сүннөт. Анткени отуруп заара кылганда денедеги мындай бир уу болгон зааранын баары чыгып кетет, денсаулыкка пайдалуу. Муну азыркы күндө муну интернеттен же башка жерден карасаңыз, азыркы учурдагы медицинанын дөө шаалары изилдеп чыгып, адам канчалык олтуруп заара кылгандагы ушунчалык деңгээлде пайдалуу экендигин баяндап беришкен. Биз ошону айтканга чейин деле ошол пайгамбарыбыз олтуруп заара кылгыла дегенди угуп, олтуруп заара кылып жүргөндүн жакшы экендигин билчү элек, урматтуу бир туугандар. Мүрзө түшкө кайра-кайра кирген демне кылуу керек, эч нерсе кылуунун кереги жок. Болгону ошол өтүп кеткен арвактар сиздин намаз окуй албай жүргөнүңүздү, же намаз окусаңыз да туура эмес окуп атканыңызды, же туура окусаңыз да адамдар менен туура эмес мамиледе болуп, дин шарияты менен жашабастан, адалдыкка ыктабастан арамга түшүп кетип атканыңызды көргөндө кыжаалат болгон себептен сиздин түшүңүзгө кирүүлөр ыктымалы бар. Демек сиз жашооңузду кайрадан бир карап, кайсыл жерге бир арам иш кылып койдум, кайсыл жерден жаза кетип калдым деген маанилерди сөзсүз түрдө изилдеп көрүшүңүз керек болот. Андан кийин дагы бир кыргыздын жакшы сөзү бар, түшүң түлкүнүн богу деген. Көп нерсени мындай бир маани бере бербестен, ар бир нерсени жакшылыкка жорой бере турган болсо, мына ошондо иншаалла бардыгы ордуна келет. Деги эле мүрзөлөр биз үчүн акырет эстетүүчү белги. Мүрзөнү көргөндө адам намазды көбүрөөк окуп, көбүрөөк Куран окугандыгы максатка ылайыктуу. Көз тиет деген чынбы? Көз тийсе кантип кетирсе же коргонсо болот дейт. Болот, көз тийген акыйкат. Бул жөнүндө пайгамбар алейхиссалам аль айну хаккун, көз тийүү акыйкат деп айткан. Көз тийден сактануу үчүн эгерде көзү бар адам өзүнүн көзү тийбесин десе, анда жакшы бир нерсени көргөндө баракаллах, Кудай таалам берекесин берсин, Кудайым берекелүү кылсын деп дуа кылыш керек. Ал эми көз тийилип кала турган адам, кимге көз тийип кала турган болсо, бул адамдар ошол таңкы жана кечки зикирлерди, багымдат зикирлерди айтып жүрө турган болсо, даарат менен намаз менен жүрсө, иншаалла булардын бардыгы сакталат. Деги эле ошол жанагы кыргыз элибизде жаш балдарды жанагыдай кийимдерин жанагыдай курама кылып, андан сырткары жанагыдай бир бетине көз сүйкөп койгондук, ошол көзү бар адамдын көзү тийип кетпесин деген таризде болгон өңдөнөт.
Adam ölgön toprak emniğe salınat, emi salınbasa gömülbey kılat, it kuzugun cepede de şunu şaşırıp koyuyor için toprak salınat. Anan toprak salvayla çukur kataştap koygan bolsa anda al çirip it cep ayaba biat bolat. Şonduktan adamdı şaşırı, bu adam zaten sünnetü, adamdı ört töp cüveri, anı suyuğa kızıp cüveri, taptakır tuğramez, toprakka gömüş kerek. Antken adam topraktan jaralgan, toprakka kaytıp barağız, adam toprakka gömülgün de gana o şonu menin toprakka singip kete turmattı bir tuğanım. Мен ак кой союп иштейм. Шариат канча кой сойгонго уруксат берет? Мен ак кой союп иштейм. Шариат ак кой, кара кой, көк кой айырмасы жок. Эгерде ак кой деп чочконо мындай бир киная кылып ошону тергеп аткан болсоңуз, албетте бул арам. Ал эми жөн кой сойгондо ошол касап болуп иштесеңиз, канча кой сойсоңуз, учу сое бериңиз, болгону бисмиллах, Аллаху акбар деп айтууңуз милдеттүү болот, урматтуу бир тууганым. Namazı üyden okusa bol ovu, meçitten okuş gerek bi. Ayal zatına meçit namazı üyden okugandığı mildettüğü dağı, cakşı dağı olu, soğuptu dağı olu. Alemi erkek adamga meçitten okugandığı cakşıra gantkeni cemaat benden okulugan namaz, yalgız okugan namazı karaganda 25 gibi bir rivayetlerde 27 ise soğuptu degen berekeli hadis bar. Kuptan namazın tan atkanda Bağımdat'a çeyin okusa bolovu deyit. Tan atkanda Bağımdat nuvağa girip kalat, tan atkanga çeyin Bağımdat'a çeyin okusa olat. Eğer de tan atıp durup Bağımdat okuya elek bolsa, onda kuptan namaz kaza olup kalgan bolot. Demek Bağımdat nazanın nuvağısına çeyin okulunga kuptan nuvağı olat. Alem andan giyin tan atıp okusanız anda kaza olup kalgan bolot. Kuday talam namazıvızı kaza kılgandan barıvızı saktagan bolsun. Куптан намазды ошол Багымдат убагына чейин калтырбастан ошону эртерек окуп берүү максат кылайыктуу. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, эгерде кимдин куптан намаздан кийин сөзү жок болсо, зарыл иши жок болсо, анда ошол куптан окуп дароо уктаңыз деген өзүнүн берекелүү хадистери бар. Менин күйөөм намаз окуп кыздар менен сүйлөшөт, эмне кылса болот дейт. Кыздар менен сүйлөшпөй койсо жакшы болот. Ошентип айтабыз, кыздар менен сүйлөшкөн никесинде жок, бул арам болот. Эгер ушунчалык эле энергия ташып ташып аткан болсо, ошолорду никелеп алып алса шарият боюнча 4 аялга чейин уруксат берилет, урматтуу бир тууганым. Бирок ошол 2 аял алуудан мурда ошол жана колун кесип көрсүн темир ара менен, ошого чыдай турган болсо ошондо алса макул. Анткени кыяматка барганда 2 аялы болуп туруп экөөнү адилеттүүлүк кылбагандарды темир ара менен экиге бөлүп аралашат. Биздин кошунабыз 5 маал намаз окуйт. Бирок 3 эркек уулун мектепке окутпайт. Балдары тентек намаз окуганда мектепке барбаш керекпи намаз окугандар дейт. Жок, мына менин балдарым, кыздарым намаз окуйт. Алхамдулилла чоңдору. Алар мектепке барышат, кадимкидей окушат. Мектепке барбай коюш керек деген сөз жок. Албетте мектептеги билим керек. Ошол эле учурда кээбир мектептер ошол намаз окуган балдарды мындай бир шылдыңдап кое турган болсо, албетте бул маселе боюнча дагы алардын жооп берүүгө туура келет. Бирок намаз окугандыгы үчүн, мусулман болгондугу үчүн мектепке жибербей коюу бул шариятыбызда жат көрүнүш катары каралат. Ассаламу алейкум, насвай чылым арам болуп эсептелеби канат дейт. Буларды макру тахрими, ал эми кээбир Мысырдын жана Саудиянын аалымдары арам деп билет, бирок биздеги фатва макрух тахрими жакшы эмес, ыплас нерселердин катарында турат. Кара дубаны кайсыл молдо жандырат айтып коесузбу дейт. Кара дубаны ошол өзүң жандырасын, өзүң өзүң молдосун. Анткени өзүң намаз окуп дуа кылсаң жакшы, молдонуку дагы жакшы, бирок ал сеникинде эмес, сенин ыкласың түз, молдонуку сенин чөнтөгүңө карап канча тыйын берер экен деп күтүп олтурган болот. Ошондуктан өзүң өзүң дем салганың жакшыраак болот. Бирок ошого карабастан айта турган болсо, мына Дордой мечитинде барсаң Жумалы деген молдо экебиз бар, мына Борбордук мечитте Кубат деген ажыбыз бар, андан сырткары Борбордук мечитте дагы кимдер бар, мисалы Абдукадыр деген карыбыз бар, бул Касим мечитинде Нурмухаммад деген карыбыз бар. Айтор, Кудайга шүгүр учубуз кур эмес, кайсы силерге барсаңыз мечиттерде кара дуба окуган, жин айдап чыккан молдекелер бар. Ошолордун башында мына Жыргал карыбыз турат, Барча Бешиктеги бул эмедеги ынтымактагы мечиттин имамы, хатиби жума күндөрү келет. Айтор, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Аскерде жүргөндө кызматка байланыштуу намаз окубаса болобу? Жок, намаз окуш керек.
Anday bol ve turmatta bir tuğhanım askerde cürgündü. Aytır ölü öyle kalsa namaz okuyasın, türü olsa namaz okuyu veresin. Anan askerde cürgündü, oşan ışıl tolu okuya koygan bol ve. Oşan da öyle, bunu oku canağı, çana, çasta turgandar, başkalar dağı, men oşol, men kızmatta turvatımda okuya koygan turemez, okuş gerek. Eğer de iki oğuz cemaat okuvasından biri okup bütkün döngin, ikincisi okuganga tura gelet. Salamatsız bu, yoldoşum menen işke, Joldoşum menen nike kıydırıp, jaşap, jatabız. Birok atenesi bilveyt, joldoşum aytpay jata tuurabı deyt. Elbette sizin ateneniz bilgen bolsa, birok joldoşuz atenesi bilvese, kıyılınga nike jaraktı bolgon menen berekesi jok bolot. Al berekesi jok nikenin özünde jakşılık jok bolot. Demek erkek balada, kız balada atenesini aytıp, oşulardın batasını alıp, dua kılsa bu jakşılıktı mesele. Eğer de siz menen üylengöndü, sizde Atenesine aitkisi gelip ayetken bolsa, demek anın niyeti kara, anın niyeti buzuk. Bir gün paydalanıp, murdunu açıp, ırgıtıp, cöre turgan, canağıda bir murda açıgan, kağızda ağıl çıtap getip kalan bolsa, kan tesis. Oşonduktan siz Allah'ın Atenesine bildirdip aitkanga majburlanız, oşonda yol Ateneniz dağı ortağı tüsündürmattı bir tuğhanım. Bu oynoşta ol, yaşagan jakşemez. Ana gün dördün bir günü büro süretko tartıp alsa, siz de oynoşken de vaytad, eçkim anı nikesi çoğukken de vaytad. Bunu tarih bizge dalilde verip durgandığını görüp durabız. Peygamber ata enesine Kur'an okugan bı deyt jok antkene Peygamberimiz aleyhisselamdın atenesine istiğfar okugandığın bileviz, istiğfar etkandığın bileviz, dua kılgandığın bileviz. Atenesi inşallah bir işte de biz ümit kılavız, niyet kılavız, tilek kılavız, can oşunu etikat kılavız. Eleme Kur'an oku meselesi oyunca alımların kebirleri jok Kur'an okusa bolvayt de çındığında markumlara Kur'an okusa bolvayt, türüler Kur'an okup Oşol okulgan Kur'an'ın soğupturun gana marhumlarga bağışlatın oşonu biz tuğra dep bileviz. Buttu uçkaştırıp oldursa bol ovu deyit. Eğer de jalgız özü oturgan bolsa oca monçada otursa bir jön. Birok aksakal adamların astında, kadır bart adamların astında, özün sil adamların astında ayrıkça erkek kişilerden butun almaştırıp oturgandığı ılayıksız deve septelet. Alem ayal kişiler oturgan bolsa ançalık deli odun emez. Birok alardağı aksakal apaların astında anti oturgandığı jakşemez. Hijab kiyişet, birok namaz okuşpayt, oşol tuğra bolovu deyit. Elbette hijab kiygendik üçün soğuk olat, namaz okuvagandık üçün günü kör olat. Alem başka biri namazda okuvayt, hijab da kiyveyt degen mesele. Kebir adamlar var. Emni üçün hijab çandar uşunda gılat deyit dağı, hijab uçukturuğa kıla verse bol oturganda görüd. Ötkendi internette bir hijab kiyingen, joluk salıngan ayal, tamek tartıp atkanın görse ötüp, eldin bardı kızı çoğu, anan ağa canağı sürü ötünde jarım jılangaç bir oler çıkıp deli, oy tovu, tamek tartıp atatit. A sen özün jılangaç çürüp atkanın ayırması çok bu. Tamek tartı makruh olsa, senin jılangaç çürüp Gündüğün aram oşan isten çıkar başkere kurmattı bir tuğandarım. Nafil namazın yol doğrun aytıp verseniz rahmat deyit. Urmattı bir tuğanım nafil namaz bu koşumça namaz. Gün çıkıp para jatkanda, gün çak düştü, gün batıp para jatkanda nafil namaz okuğanga tıyı salladı. Antkene oşol uçurda günge sığıngandar gün çıkıp aratat, gün batıp aratat, gün özün taktısına olturdu deşip oşoğa karap namaz okuğandar var. Oşonduktan bol bu dilemi andan başka uçurlarda iki reket, tört reket kılıp namaz okuğan bolsa jakşı. Nafil namazın oku tertibi kadimki beşimdün Tört reke sünnetini okuganday. Je bağımdat neke reke sünnetini okuganday ele bolot menin karagım. Eger musulman oruz kızga üylönse emne olot deyit. Jakşı olot. Na bizdin dele Kurmanbek Bakiyev Saliyevich degen prezidentimiz murdağı oruz kızga üylönüp anan jaşa öyle jürbödü. Anda oruz kızga üylöngöndür, tatarga üylöngöndür, başka üylöngöndür. Eli bizde göp aytmatna pastele tatar. Ulutta mesele jok. Bolgonu musulman bolgonduğu makul. Koldan gelse kelime aittirip musulman kılıp algan bolsa bu en jakşı mesele olup eseptelet. Men kızımdın atın Yasmina koydum manisi kanday. Yasmin al jakşı at sözüstürdü. Birok men uşul soruğa cevap berin gelip antkene uşul eşit açıp koya oturgan bolsa anda Kırgızstan'ın bardı katın jazı öyle at kanday dep aytı verdi. Oşonduktan uşul meselede men etiyat bolgum gelip. Azır biz akırkı soruğunu alıp dur. Oşondan giyin atayın tınıgı gütövüz. Assalamu aleykum. Aceke eger küyösü alkaş narkaman ayava caman kişi
Emi ömür boyu kor boluş gerek bece, ketiş gerek bir deyit. Karap kuruş gerek. Eğer ömür boyu narkaman bol cüle vere turgan bolsa, şaşı ulan bay turgan bolsa, anda urmattı bir tuğandar, atın egzmeni gengeşip kurgan düğünüz makul bulut. Urmattı bir tuğandar, Kur'an-ı Kerim'de su cönünde, su ömürdün bulağa kendigi cönünde, aytılığın oşunda ile Kur'an-ı Kerim'de, eğer de iki su arlaşkan bolsa, arlaşma bölünüp turat degen ayattağı gelip, oşul cönünde bizim jurnalistlerimizin biri oşul boyun çengi kılgan Zahirov Çolpanbay Mırzan dayardagan materialına gönül bölöbüz. Al jerde Kur'an-ı Kerim'de aytılgan hakikatti bayandap bermekçi. Andan keyin kayradan biz sizler menen tüz efirde ushul jerden görüşöbüz. Ekrandan alıs tabaŋızdar. Assalamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Al zat, deniz daryanı biri-biri menen uçuraşa turgan abaldarında janaşa katar ağızıp koydu. Bir okda al ökönün ortolorunda bir körünbös tosmo bolup, alar oşol tosmodon aşıp ötüşpöyt. Bul ayattağı aytılgan malumat timele akılıñızdı taŋkaltırat. Анткени деңиздеги толкундардын канчалык катуу болгонуна карабастан, суулардын бири-бирине кошулбастыгы кабарланат. Чынында Куранда айтылган таң калышты кереметтин тууралыгын азыркы өнүккөн илимий чөйрө да тастыктап келет. Мындай кулушка туш болгон дүйнө жүзүндөгү суу астындагы изилдөөлөрдү жүргүзгөн окумуштуулар менен белгилүү француз деңиз изилдөөчүсү капитан Жак Ив Кусто да төмөнкүдөй жыйынтык чыгарат. Деңиздеги сулардын бири-бирине кошулбастыгын изилдеген кээбир окумуштуулардын жыйынтык тоолорун биз карап чыктык. Изилдөөнүн натыйжасында Ак деңиздин өзүнүн өзгөчө туздуулугу жана тыгыздыгы бар экендиги аныкталды. Ошол эле учурда өзүнүн сууда жашаган өзгөчө жаныбарлары да бар. Андан кийин биз Атлантика суусун изилдедик жана ал Ак деңиздин сууларынан өтө чоң айырмачылыктары бар экени аныкталды. Ачынында бул эки суу Гибралтар кысымында кошулушкан жеринде туздуулугу жана тыгыздыгы бирдей же болбосо бирдей болууга жакын болушу керек эле. Мындай болгон жок. Мындан сырткары бул эки деңиздин сууларынын түзүлүшү бирдей башкача айтканда экөө тең суу болгонуна карабастан деңиздердин суулары бири-биринен өтө чоң айырмаланып турат. Биз мындай абалды изилдеп чыкканда өтө таң калыштуу кубулушка туш болдук. Эки деңиздин бири-бирине кошулушкан жеринде аралашууга тоскоолдук кыла турган таң калыштуу суу пардасы бар экени табылды. Ушундай эле кубулуш 1962 жылы немец окумуштууларынын изилдөөлөрүнүн натыйжасында Кызыл деңиз менен Аден куймасынын экөөсүнүн мен деп аталган кысымында да бар экендиги табылган. Капитан Кустону таң калтырган бул окуя суулар бири-бирине тийип турганына карабастан экөө аралашпагандыгы тууралуу маалымат мындан 14 кылым мурда кереметтүү Куранда даана жана ачык айтылган. Ал зат деңиз дарыяны бири-бири менен учураша турган абалдарында жанаша катар агызып койду. Бирок да ал экөөнүн ортолорунда бир көрүнбөс тосмо болуп, алар ошол тосмодон ашып өтүшпөйт. Мындай туздуу суу менен таза суунун таң калыштуу бири-бирине аралашпастыгы тууралуу кереметтүү Курандын дагы бир аятында төмөнкүчө эскертет. Алла эки деңиз дарыяны мунусу ширин жагымдуу, мунусу туздуу ачуу кылып агызып койгон жана алардын ортосунда тосмо, касаба, көрүнбөс парда кылып койгон зат. Ушул жердеги баарынан кызык нерсе тээ алыскы жылдарда тагыраак айтканда мындан 14 кыл мурда адамдардын илим билимдүүлүк деңгээли жакшы эмес эле. Ошондуктан адамдарга мындай илимий маанилүү кубулуш тууралуу белгилүү эмес болчу. Ошондой болсо да, азыркы күндөгү океанология билген суулардын мындай физикалык өзгөчөлүгү тууралуу маалыматтын кереметтүү Куранда бар болушу, Куран бул жаратуучу Аллах Тааланын сөзү экендигин ачыктан ачык далилдеп көрсөтүп турат.
Ничто не обходится нам так дешево и не ценится так дорого, как вежливость и доброта. Такси Рекорд перечисляет 1 сом с каждого заказа в детские дома. Заказав Такси Рекорд, вы помогаете детям-сиротам. Вместе мы сделаем мир добрее. Вызов такси по номеру 1234. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Adatta Müslümanlar bir hazıra görüşmeye kalsa dele kayradan salamayı tevergen sünnet bolu ve sebtele. Dele mi kebir uçurda gebir adamlar ertemenen bir yol salamaysan o şol geç geçince tettegen düşünükmenen yürüşüt. Elbette altı var emes mesele. Her bir görüşmeye kalan uçurda dele Esselamu aleyküm de salamayı tevere bu lütü cakşı mesele. Bizge gelgen ormatlı bir tuğandar sorularına cöperin hareket kılavuz. 22-10 nomor arkalı, kıskan nomor arkalı özünüzdün sorularınızı bildiriyorsunuzdur civerseniz bolut. Bizim sözümüzün özögü Peygamberimiz Aleyhisselam'da erçişimiz gerek. Eğer de biz erçip yaşavuzun bardı kırdağında oşol kişini turay turgan bolsuk anda biz baktılığı bolavuz degen manen. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam'dın yaşavuzunun bardığı biz üçün ülgü, yaşavuzunun bardığı biz üçün örnöktü yolda baysak tuğra olur. Benim cumuşumda namaz okuğan vagon çomdun canında mürze var. Zabordun arcağında 4 metr ele kıvıla mürze tarafta bolup jatat kanti okuyum. Okuy veresan kene başka jaka getip kalım mümkünçülüğü jok bolup kalgan bolsa işiniz oşol jerde bolgon bolsa da kıvıla tarafta okuy veres. Eğer de oşol mürze taraf tosma tosup turgan bolsa kene sizdin namaz kanağınız oşol vagon çoğunuz atayın mürze turgan çınap gelip koyulungan jere jok. Kaysıl meçitke namaz okuva koysa olup eğer de kaysıl bir jerde mazar mürze olup oşol mazarda kasiyeti de bilip oşol mazar üçün meçit salınsa oşol meçitte namaz okuva koyot degen alındarıvız bar. Alemi anday maksat demes birok jön ele şunday bir tüş gelip kalgan bu sandan inşallah ziyanı tiyveyt. Bu yılki orozonun kazasın azı tutup erse bolovu bolot encakşı olot degele buna kışkı gündörü tahaccüd namazındağı orozonun dağı uvaktısı mezgili şonduktan gelgel urmatlı bir tuğandar orozo karmap namaz okuvalalık tahaccüd namazlardı bul cakşı olu söz türde uzun gündörde orozonu uzun gündörde tutup erse müldet demez balkim buna uşul gündör tutup ersek dağı inşallah cakşı olot. Tayekim karız bolçu, kıynalıp caşayt. Akçamdı alvay zakatka niyet kılıp koysom. Bolovu ustaz Allah razı olsun sizge deyit. Jok, büro de akçan oşol zeketke de ötközüp koygon bolso. Cesem berip koyd andan ötpöt tuğanım. Oşol tayekinizden alıp kayra özünü bere turgan bolsoğunuz. Oşonda sizdeki zeket bol vesep dilet. Anan sende karız daşı qodarıp koydum desek anda bol vayt antkeni bul tamlik emes. Tamlik degen ee kıldırı oluş gerek. Akçanı kolunuzu karmap ee kıldırış gerek. Oşonda bardı korutuna gelet. Alemi murdağı karızdı oşol zekette oytkan bul uçurda ötpöra turmatı bir tuğanım. Salamasız bu çakırılgan jerge küyösü ayalın narazı kılıp özü varsa kanday bolot deyt. Emi oşol ayal bara turgan jer var, ayal barbay turgan jer var, erkek bara turgan jer, erkek barbay turgan jer var, çoğu bara turgan jer var, jalgız bara turgan jer var. Oşondoktan oşo jarasha karap körüş kerek. Balkim ayal barıp erkek barbay kalat demek, silerdin maselelerde kazılık kılış üçün ökünörde çok oturup suraş kerek. Azı men ayta turgan bolsom, balkim hakikat güyöngüz tarapta bolup kalış ıhtımal var urmattuu bir tuğanım. Güyöm namaz okuyt kiyinki kündörü tili zar bolup meni ak jerimden uruşat uşul tuğra. Albette tuğra emes. Namaz okuğan adam jamandıktan kaytıp kalış kerek. Antkeni Kur'an-ı Kerim'de aytılnat inne salata tanha anil fahşai vel munkar. Albette namaz adamdardı jaman işlerden, jaman sözlerden kaytarat dedi. Eğer de namaz okup durup jamandıktan kaytpasa, jaman sözler zar söz ozundan çıga verse, anda güyöğünüzdün namaz okup jatkandığında müşkül var ekendiginden, problema var ekendiginden kavar berdi. Şonduktan men aytat elem, jok urmattuu bir tuğanım, siz namazıñızdı kayradan bir şeyle karap çıgıñız, balkim namazıñızdın bir jerinde kemçilik bardır. Balkim daratçı okup atas, balkim kıvılan tuğra emes taap atas. Belki namazınızda Fatiha'nı okuva koyu atas diye olmasın namazınızda cay namazınız kir bol vatkandır. Oşonduktan durmatlı bir tuğandarım. Eğer de kimdir biri namaz okup durup dele, tili zarı olsa, akmakçılığı görünü vatkan bolsa, anda bu adam namazın kayradan karap çıkığı gerek bolat.
Namaz okugандарга bozo içse болобойт. Эгер де bozo жаңкы маскала турган ичимдик болсо, албетте болбойт. Анткени бул мас намаз окугандарга дагы, намаз окубагандарга дагы арам болуп эсептелет. Бирок жарма сыяктуу ичимдик болуп мындай бир атала боло турган болсо, анда ал нерсе албетте мас кылбаса, ал жарай берет. Кээ бир адамдар ошол намаз окугандарга болобу, болбойбу? Жок. Арактын арам экендиги бардыгыбызга арам, ал эми жолуктун парз экендиги бардыгыбызга парз, сакалдын сүннөт экендиги бардыгыбызга урматтуу бир тууган sünnet bolu esip tantkeni şunun bardığı din şunun bardığı şeriat. İmran degen at emneni çündürüt. İmran degen söz bul kurulgan üy kuruucu degen mani misal üçün İmranül beyt dese üydü toltturu degen söz. Misal üçün kebir adamlar uşul ağlamdı cakşılık menin toltturat. Kebir adamlar camandık menin toltturat. Kebir adamlar ilimdi nur menin toltturat. Kebir adamlar karangılık zulüm menin toltturat degen değil. Oşul İmran degeni bütün de ağlamdı. Adamların can dünyasın iman duuluka, baktılılıka, rayım duuluka, raşkerdike, ayköldükü toltturucu degen cakşı mesele bilis be. Kur'an-ı Kerim'de bunda ayet var. İnneme ya'muru mesajid Allahi men amene billahi vel yevmil ahiri. Şundığında Kuday'dan öyün kurgandar bular Allah'a iman geltirip kıyamet günü işen gendir deyit. Demek meçitte kurup koyu dual menen emes balkim içindeki adamlardın meçitke katta olsun menen, katta şusun menen bolot degen. Demek imra muna uşunday cakşı at urmatlı bir tuğhanım. Kaza namazda parsele okulavı ova, kaza namazda parz namazları ile okulat, ondan sırtkarı eğer de bağımdat namazın kazasını okuyturgan bolsan, oluşul kaza ol günü beşim namazga çeyin kaza ola turgan bolsan da oşol sünnet menen koşulup kaza kılınat. Al emi vitir vacip namaz al dağı kaza kılınat. Al emi sünnet namazlarda kaza kılığı çok urmattı bir tuğanım. Esselamu aleykum. Menin tüşüme bat bat cilan giret. Emne kılışım gerek deyit. Cilan girgen bol sıcakçılıkla coğrumuz. Degele adam balası tüşüne, adam balasının tüşüne girgen tüştür üçke bölünüd. Birincisi Rahmani, ikincisi Şeytan, üçüncüsü Huzahbelat bol boğan tüştürdü. Eğer de sizin gönlünüzü cagat durgan cakşı tüş bolsa, bu Kuday'dan bol boğan tüş, caman tüştün bardığı, şeytandan bol boğan tüş, alemi tüşünük tüştürdün bardığı, sizin çerçep kalganınızdan bol boğan tüştürdü. O şonduktan tüştürdün bardığın kolunuzdan gelişin cakçaka coğursanız eğer de tüşünüz cakbaya kalsa 5-6 sum sadaka verip koysanız cardılarga bu albette cakşı olup eseptelir. Daha bir erece. Eğer sizin diliniz kançalık çinçil olsa o şonçalık tüşünüz daha çin bulut. Eğer de siz jalgançı olsanız tüşünüz daha jalgan bulut. Demek tüşünüzden belik alıp duram, tüşünüzden ayan alıp duram, o şol tüş arkılığı bir yolumun bağıtın bilip duram deseniz anda daima çın söylüyorsunuz. Eğer de daima tuğra söyle turgan bulsanız tüşünüz o şonçalık urmattı bir tuğanım tuğra çıkat. Namazdı cumuşka baylanıştuğu erten menen keçinde okusa bolovu deyit. Em al canağı calkoğunun işi al cönöle şılto. Misal üçün Atambay prezident namaz oku atat, spiker Reviz Ceyenbek namaz oku atat. Anan dağı bülbeyim bu kıyındarın bar namaz oku atkandana sizin işiniz balkim şüviyadı işte siz balkim bir manguşoğun muhalimsiz. Anan sizin cumuşunuz tüyveye kalsa men bülbeyim misal üçün. Bu aytkan sözünüz cumuşka baylanıştuğu o vakit çok bolup kalat degen bu albette tuğramez. Antpeniz namaz öz uvağında okunuz. Bol konu moynum car bir vete vaysanız şunda gana tuğra olat. Jaratkan özü koldosun. Sahar diyabetten cüzüm menen darılığının şart tertibin taktap çündürsöğünüz cüzümdün kanday türün sudan başka emne cese bulut deyit. Ova sahar kan doğrusu men oruğandarga cüzüm menen şipa ola oturgan darını Kırgızstan'a birinci men alıp gelip gezitlerge jariyalagan bul oşol cüzümdün gözün jeyi veresiz bardık sort ayırması jok bolgonu danegi menen koşu çaynap jeyip tutastagı oşol cüzümdön başka hiç nerse jeyibiz bir gana su içesiz alemi suunu dagı kal açıkçı içe veresiz birok oşol cüzüm jegenden bir saat murda bir saat giyin oşol aralıkta gana ökön aralaştırıp jeyiverveysiz birinci yılı 25 gün ikinci yılı 15 gün oşol ondan kılıp cüzüm menen su menen gana günöt görsünüz inşallah sahar oğrusu ondan başka bardık oğrularınız inşallah jok bolup ketet. Kuday talam jakşılık acet kirgen bolsun. Dem salış üçün kaysı süreğin okuş gerek ayırması jok. Kur'an-ı Kerim'deki bardık süreği jarayı veret. Birok oşol Kur'an-ı Kerim'de 6-7 yerde şifa ayetleri var. Oşol şifa ayetlerin tervalı okusanız elbette bardığı inşallah jakşı olut. Ar bir adamda cin barvı deyit.
Cin var, her bir adamda şeytan var, şeytan ölüşü var. Her bir adamda, birok adamın imanını basıp durat. Birok adamın oşol canağıday bir turamet yolu tüşüp getken başka uçurda, oşol sırttan dağı gelip adamga oşunda giret. Birok özündeki canağı şeytanı var degeni, oşol adamda azgır atırı, azıtkısı var degen, söz azgırığı var degen. Her bir adam azgırlık ettiğisi mümkün. Birok canağı sırttan gelgen cin, bu adamda daima cürbet, balikim sırttan gelip dur, oşol adamga girip getip, süyüp kalgandığı için başka bir mesele için girip getişi mümkün. Allah'ı çıkarığa tuğra gelir. Dalem adamın özündeki azıtkısın anı adam çıkarıp da dayım adam benim birge olup iman götürülgen de ona bunlar alsızlap tuğra veret. Usul alarda darat alıp anan alış gerek bir çündürüp koyunuz değil. Bu yönünde Mirkat kitabında Mişkat'ın şarkında Mulla Ali Qari görkön bayanda bergen eğer de bir adam oşol gusul alarda bu da darat alvastan turup dele gusul alsa oşol daratka da gusulga da jaray beret alemi darat alıp turup andan kiyin gusul algandığı bul ötö zor jogorku dengelde soğuk köbürök bolot birok darat albay turup dele gusul alsa elbette bul gusulu daratka da jaray beret bolgonu oşol janagı Zara kanalçasında uruktuk kalıp kalbaş gerek. Demek janagı şariattık mamile bütkönden giyin darat kanaga baru gerek. Je bolbosom deneden tarap ketsin üçün uzak uakt kaçayın 5 minüt uzundan jatkan bol. Şunda bardık orduna gelet. Birok daro ile gelip dar gusul alıp durandan giyin cınıs müçesinden uruktuğu kuyulup kete durgan bolso burada kalıp kalan anda anın gusulunu buzulup kalıp korkunç var urmattı bir tuğanım. Esselamu aleyküm. İslamik banktan notebook tölöp alsa bolovu deyip bilveyim. Bu boyunca yani, İslamik banktan kançalık dengelde şariyatı ve kendigi cönünde mende tak malumat yok. Bu boyunca oşol ceride iştegen bizdin müftiyatta Fatma bölümünde yok. Cigit Tambıldağız var. Şunda öyle Hazreti Müftiyiz Maktat Bek acı var men bilgenden. Buna oşuluk kişilerine kayırılıp sorap görseniz oşolur sizge cevap verse doğru olur. Doğru yani, yani, bank meselesi tınımsız günümdük iştep durgandıktan ağa atayın gözüm öldü kılgan gana alımdardın gengeşi gerek. Buna oşol eko İslamik Bank'tan şariattık ingişinde buna oşul aytılıngan adamlar var. Ben al yerde yok mun. Cüvayıma köp kirine kire veret anan özüm kirinelep koyam oşul tuğra tuğra antkeni. Her bir adamın özünün enerjisi var. Oşol enerjimenin darlığı degen söz. Peygamberimiz aleyhisselam dağı Ayşe Neviz uğurup kalganda kolun başına koyup Allahümme Rabben naz ezhebil bas ve şifi ente şafi la şifa'a illa şifa'uk şifa'an la yugadiru sakama deyip dua gılar ile. Urmattu hacı işim aldı da cürüş üçün emne kılsan bolot de dua kılınız, hareket kılınız. Kevr adamlar alma boş ozma tüşte volturat hareket kılbayt. El harakatu fihel baraka hareket harekette bereket o şunduktan hareket kılığı gerek. Anan hareket kılbayt turup dele cönele şu işim aldı kacılsın de molduna moldu kıdırgandar elbette bul tuğra emez. Antkeni kudayıttalan bulcaşı onu sünnet o şunday iş kılıp hareket kılış gerek. Akıl istilürümünün geniş gerek. Cene her bir iş kılığa anda tovokel kılıp Kudaydan surayı turgan bulsanız inşallah Kuday talam cumhurumuzun bardığın inşallah cengil kılat. Ayatel Kürsi'nin duasın iş kılıp basıp cürü okusa bolot degele bu Ayatel Kürsi Kur'an'daki bir ayet Bakara sürüyorsundur. Ondan başka ayetler dele basıp cürü okuyan bolot. Bırak oşul adamlar sizde karap durgan adamlar sizde Kur'an-ı Kerim'ge urmat mamile kılgan yok deyip aytpay durgan dengelde boluş gerek de. Oşunda ona bardık orduna gelir. Ana buna najas yerler aytkanga bolot. Bırak taza yerde göçede basıp ketip atkanda Kur'an jattagan sürüyorsunuz okup kete verseniz eçkanda ziyanı yok. Albette bu jakşı mesele. Hınanı kolga koysa bolov bolot balkim ayaldarga bul jakşı. Peygamberimiz aleyhisselam kebir ayaldar koldoruna hına koyuvay koygondon emne kolunu erkektin kolunda kılıp algansın dep munday bir eskertüü bergendigi aytılat. Anткени ayal kişinin kol erkektikinde bolbostun nazik bolup hına menen boyolgon bolup turmaktarı ayaldın kolu bolup munday bir kam görü uhot boluş kerek. Anan erkektin kolunda ele bolup turmaktarına kirt olup algan bolso anda ayaldın nazikliği ketip kalat. Oşondoy ele erden eşek ürkpöyt deyip erkekterde atırmak
кылган кыска кылып алып тазалап жүрүп тургандыгы макул урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам күчтүү киши болгон, бирок ошого карабастан колдору жумшак эле. Жумшак дегенде кандай? Колдору карылуу эле, бирок колдоруна мозоль болуп, башка болуп жарылып кетип, бир характер калып калып, мындай бир одон эмес эле, колу өтө жумшак, сыйдаң эле, бирок ошол убакта колдору кайраттуу эле. Демек колго бутка маани берүү бул өтө адам баласынын insandın мындай бир adepti ekendiginin kavar bergen görünüştörü. Жол боюндагы мазарлардан өтүп баратканда эмне кылуу керек? Өтүп кетиш керек бисмилла деп болгону ошол мазардын дуасын окуп коюу керек. О ушул жер жаткан мусулмандар, силер бизден мурдагысыңар, биз дагы силерден кийин кел ушул жерге келебиз. Кудайым жаткан жериңерди бейиштен кылсын деп өтүп кетүү керек. Сөз түрдө түшүп олтуруп Куран окуп колду жайып ата кылуу керек эмес. Кээ бир адамдар сөз ушул жерге келгенде эки колун көтөрөт, бирок руль биякта калып кетет дагы, ошол кабырга барып кошулуп кала турган жагдай жаралып калат. Демек кол көтөрүп ата кылуу шарт эмес, балким дилиңиз менен эле, тилиңиз менен эле дуа кылсаңыз бардыгы иншаалла жарай берет. Күйөөм сөгө берет, эмне кылсам болот дейт. Ун чыкпаңыз, ун чыкпасаңыз баледен кутулас, дуа кылыңыз бардык ордуна келет. Анан күйөөңүз сөксө, сиз дагы кошулуп сөксөңүз, анан оюндан от чыгат, суроктон дагы башка бир жаман нерсе чыгат деп олтуруп, үй бүлө ажырашып кетүү ыктымал бар. Кудайым ошондон сактасын. Ошондуктан ага маани бербеңиз, балким балдар чоңойгондо, кыздар чоңойгондо кудай сөөктүү болуп калган убакта калып калар, бирок дуа кылыңыз. Эгерде чын ниеттен дуа кылсаңыз, анда жанагы чындап белесе сокур көздөн жаш чыгат дегенде дубаңыз кабыл болот, бардык ордуна келет. Анткени канчалаган жаман адамдардын жакшы адам болуп калгандыгын көрдүк. Эгерде колуңуздан келсе дааватка чыгарып жибере турган болсоңуз, ошол дааваттан барып оңолуп келерине иншаалла жакшы ниет кылабыз. Анан ошол жанагы бир маселе, пайгамбарыбыз алейхиссалам эч убакта бирөөнү сөккөн эмес, жаман сөз сүйлөгөн эмес, ириген оозунан чириген сөз чыгат деген. Эгерде бир адам сөгөнүп сүйлөп аткан болсо билгиле, ошол адамдын жакшылыгы азыраак деген сөз. Кээ бир адамдар бар, башка адамдын астында сөгүнгүсү келбейт, сөгүнбөйт, өтө маданияттуу, бирок жөнөкөй адамдардын катарында сөгүнө берет. Демек бул адам адамдарды тоготпойт, адамдарды экиге бөлүп сүйлөйт деген маани келип чыгат. Кудай таалам ушул нерседен баарыбызды сактаган болсун. Кыргыздын салт санаасын жок кылбай эле динге ишенип жашасак болобу болот, ошен жашап атабыз бардыгыбыз. Кыргыздын салт санаасы дегенде жана ачуу басар, кыз алып качмай дегендер алып салт санаа эмес, бул акмак жоруктар. Эгерде кыргыздын нукура салт санаасы менен албетте ошо менен жашай турган болсок болот, динибиз аны жокко чыгарбайт. Ошол ислам дини болгон себептен кыргыз эли сакталып калды. Кыргыз эли ислам дини астында карыздар. Болбосо мына Эресайда калган кыргыздарыбыз, алар кыргыз болуудан калып калды. Ал эми биз Кыргызстанга көчүп келген кыргыздар тилибиз менен, дилибиз менен, кымызыбыз менен, чапаныбыз менен, башыбызда калпагыбыз менен, элечек тебетей менен сакталып калгандыгыбыз мына ошол ислам динине биз карыздарбыз деп айтсак туура болот. Анткени биздин тилибиз, маданиятыбыз, адабиятыбыздын бардыгы араб тилине байланыштуу. Адабият араб сөзү, маданият араб сөзү, мектеп араб сөзү, муалим араб сөзү, ал эмес жеп аткан таагыбыз, табактагы араб сөзү урматтуу бир тууганым. Демек ошондон улам биз билсек болот. Демек мусулманчылыктан биз жамандык көргөн жокпуз деп. Намазды Фатиха сүрөсү менен эле окуса болобу же күнөөбү? Болот, ошону менен парзы бүтөт. Анткени намазда кыраат кылуу парз, Фатиханы окуу важип, ал эми зам сүрө окуу важип, зам сүрө кошпой калсаңыз тарки важип болгон менен намазга жарай берет. Бирок дагы бир сүрө кошуп окусаңыз албетте иншаалла бардыгы урматтуу бир тууганым ордуна келет. Анан боло береткенде беле намазды кемчил окуй бергендин өзү дагы боло бербейт. Кээ бир жерлерде айрым молдолор киши өлгөндө өкүртпөй жатат, бул кандай дейт. Эми бир адам чындап ыйлап аткан болсо анда ыйлап алсын. Бирок кудайга каршы чыгып анан тоом эле медерим эле өлүп калдым, кайда бардым, ала жат эле ала жат деп жат деп жаткызып койсо жаткысы келбейт. Анан бирок ала жат деп кыйкыргандары бар да, ошондуктан анти өкүргөн болбойт. Бирок чындап ыйлап алса эч ким деле тоспойт. Анан артист болуп жасалма болуп эле жанагы бир жолу маданият үйүндө жанагы ким Талиева министр убакта өкүрүп келишпеди беле? Ошондой кылып өкүрүп барса, жаш деле чыкпаса, жөн эле өкүрсө ошол өкүрүктү, артисттикти пайгамбарыбыз алейхиссалам тыйган. Ал эми чындап ыйлап аткан болсо ага эч ким тыюу салбайт. Бирок долуланбастан, бетин тытпастан, чөнтөгүн айырбастан, чачын жазбастан, анан тоо менен медери менен сен жок күнүм чыкпай калат, эми өлүп калам, аба жетпей калат, кош өлүп калчумун деп эле кыйкыра берсе, анда буларга эч кандай андай болбойт, буларга тыюу салынат.
Esselamu aleykum astagfirullah namazda okulavı yok, namazın eteginde okulat, eteginde Esselamu aleykum ve rahmetullah deyip salam bergenden giyin. Estagfirullahel azim, estagfirullahel azim, estagfirullahel azim. Allahümme entes selam ve minkes selam, tebarekte ya zel celal vel ikram deyip dua kılınat. Rahmat sizde Allah'ım kol dosun deyip, Kudayi Teala'm sizlere de kol dosun. Kudayi Teala'm barımızda cakşı dilekleri versin. Kudayım üyü yoktuğu üyü versin, üyü yoktuğu üyü versin, iş yoktuğu iş versin, Kudayı Teala'm bağrı hızlı tınç kılgan bolsun. Tüşüme Kur'an girdi emniye olup deyip Kudayım bergen oşol, tüşünüz tüş gel ve tuş gelsin. Kur'an daima görüp okup cürünüz degele, her bir üyde Kur'an bolup, Kur'an okulup tura turgan bolsa, oşol üyde bereke, cakşılık, bayılık, ırız, ıntımak, abdan cakşı nerse olup. Demek tüşünüz delemez, önünüzde de Kur'an'ı görüp, Kur'an'da okuğandı Kudayım nasip kılsın. Degele Kur'an-ı Kerim di okuunu yürüngünden kaçkanlar var. Kur'an-ı Kerim'de Arap tamgasında 28 gana tamga var. Bir günde birden tamga yürüyorsunuz, bir ayda Kur'an okuyanga düşüp kalas. Demek Kur'an okuyan durmadı bir tuğandar yürüngünün hareketinde bolsok elbette bardığımızga cakşı olur. Bozo içi aram bu, darıçılık katar ise bolovu deyit. Emi darıçılık de oşonu bir doktor aysa darı bolu. Tanan ile oturu böyle oşun tip darı olsa gerek de bolcolda vergenmenin al nerse tuğremez. Demek bir işen içti, musulman, namaz okuyan doktor gelip durup buna oşun içpesen bol vayt, bol vaysa ölüp kalasın dese andan başka darı yok bolup kalsa anda oşol uçurda bolot. Birok aga çeyin aram nerselerde içip darılıka degen, başkaga degen bol vayt. Degele cöndön cön baştagan dele daro aramdan baştaganda şifa beril verer. Kudayi Teala oşol nerseden saktagan bolsun. Keyinki surabız asmay daratty. Buza asmay degen asmay bul janagı nasıbay degen söz daratty buzbayt. Birok buzbagandygy mötü ıplas nerse oşol daratty buzbayt dep aytsak ele oşol asmaydı tartsa bolu beret degen söz emes. Tameki dagı daratty buzbayt birok tameki tartkanga bolbut. Ошондой эле мына эшектин этин жеп алды көп адамдар эшектин тезеги дагы даратты бузбайт. Демек эшектин тезегин жеп алсаңыз деле даратты бузбайт. Анан даратты бузбайт деп айтса эле эшектин тезегин жей берсе деген сөз эмес да эле асмайдагы асмайдагы даратты бузбайт деп айтсак тартса боло берет деп ойлоп калбаш керек. Биз бирөөгө карыз бердик эле доллар менен азыр курс көтөрүлүп кетти. Азыркы курс менен алсак боло, жок арам болот. Ошол силер доллар берген учурда ошонча долларга канча алтын келсе, азыр ошол алтындын баасын берет. Түшүндүңүзбү? Анткени инфляция күчөп турган учурда шариятыбызда курсту кармап тура турган нерсе бул алтын акча эсептелгенден ошол доллар алган учурдагы долларга канча грамм алтын келсе, ошончо грамм алтын, ошол эле пробадагы алтын азыр канча доллар болсо, ошол долларды берет, ошондо бардыгы туура боло турматты бир тууганым. Арвакка ишенсе боло, ишенгенде кандай арвак ишенген дегенде арвак чын арвактын бар экенин билебиз, ага ишенебиз, арвактын бар экендигине бизден үмүт кылгандыгына, бирок арвак кудай болуп кетпейт. Арвакта шапаат кылсын кыяматта деп айтсак ал дагы туура болот. Бирок ошол арвактар колдоп жиберсин деп колдоп жиберсин дегенде ошол арвактар пайда зыян берсин десек анда дагы бир ширк келтирген бул урматтуу бир туугандар. Демек арвактар бул жашоодон жашоосун өтүп сыноо дүйнөдөн өтүп сыноонун жыйынтыгын көрүп жаткан учурлары деген маани. Анткени бир күн болбосо бир күн мен дагы сен дагы арвактардын ааламына барып кошулабыз. Кудай Таалам ошол ааламга кошулганда татыктуу болуп кошулганды бизге насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ажаке. Дарегиңизди айтып коюңуз, Аллах разы болсун дейт. Даректи айтканда мына ушул Манас жаңгырыгында дерек азыр маңдайыңызда болуп турам. Андан сырткары аржуманын 3-6 күндөрү шамдан куптанга чейин Каси мечитинде эркектерге сабак беребиз дагы. Аржуманын жекшемби күндөрү саат 10:30 эрте менен Айни 31 Манас проспектиси менен кесилишкен жерде аялдарга баяныбыз болот. Анан жума намаздары көбүнесе мынагы Алмата көчөсүндөгү Абу Бакыр мечитинде болобуз. Ошол менин дарегим, урматтуу бир тууганым. Кыргызча дуа кылып Кудайга жалынса болобу? Болот, Кудай Таалам деп баятан бери мен кыргызча дуа кылдым. Уй жокко уй берсин, уй жокко уй берсин деп Кудай Таалам сиздин тилеген тилектериңизди кабыл кылсын, Кудайым шерменде кылбасын, жакшыга жанаштырсын, жамандан алыс кылсын деп дуа кылабыз. Албетте тилдин баарын Кудайым жараткан. Кайсы тилде дуа кылсаңыз Кудайым кабыл кылат. Бирок Куран-ы Каримди араб тилинде гана окуу керек. Маркумдар неге кайта кайта түшкө кирет? Түш кайдан келет дейт? Ошол түш аларды сиз эстегенден же алар сизди эстегенден келип чыгат. Ошондуктан түш көрсөңүз анда Куран окуп соон багыштай берсеңиз иншаалла бардыгы урматтуу бир тууганым ордуна келет. Маркумдар
Ölgönden kiyin taptakır jok bolup kaldı degen söz emas. İmam İbnül Kayyim özünün Ar-Ruh degen kitabında aytat, markumdar can alıngandan kiyin bular murda can denenin türmesini doldursa em erkindike çıktı deyt. Demek bulardın aralap jürüyüge köptögön mümkünçülükleri var, birok bizge tüzdöndüz jardam bere alışpayt. Duva menen batanın ayırması emnede degende bata daima jakşı nersege aytılınat, al emi duva jakşı nersege dagı, jaman nersege dagı aytılınat. Oşondoktan ökönün ayırmasını tuura biliş kerek. Al emi bata degen bul janagı Fatiha degen sözden alıp gelinip çıkkan. Urmattuu bir tuugandar, bizge bölüngön uwakıt dagı uçkan kuştay zımırap etegine jetip geldi. Sizler menen kayradan ушул жерде түз эфирден көрүшкөнгө мен абдан кубанычтамын. Мен ойлойм сиздер дагы кубанычтасыздар деп. Кудай таалам бардыгыбызга бактылуулук берген болсун. Сиздер менен биздин баш кошконубузга себеп болгон Манас жаңырыгына Кудай таалам дагы жаңырыгын жаңырта берген Кудай таалам насип кылган болсун. Эфирди көргөндөр, суроо бергенде, суроо бергенге камынгандар, ошондой эле суроо бере албай калып жөн эле көрүп отургандардын бардыгына Кудай таалам жакшылык ырлогон болсун. Элибизге тынччылык, аманчылык берсин, жакшыга шерип жамандан алыс кылсын. Обас, омат, тайбас таалай берсин деп дуа кылабыз. Уахиру дахвана анилхамдулиллахи роббил аламин. Ассаламу алейкум ve rahmetullahi ve berekatuhu. (Gülüyor)